Yaratkan bergen jağdayda Tayman bas tay bas er kayda Yürügü batır tuusun tutar Mürügü jaltır suusun jutar Jan kayda Өйнөттү байсыңар бе? Аа. Жакшы ойноголар. Уткула. Уттуп. Ойно. Улап алып келгиле куурдак жайлы. Ой балам кыйын ойнойтту. Мен Закиров Данияр. Мен Чыңгыз Айтматовдун чыгармасындагы Даниярдан коюлган. Үйүмдө атам бар, энем, мамам, папам, 4 бир тууганмын. Мени Нишка деп коюшат да. Энеси көз 2 айча Бишкекте доктурда жүрүп калдык да. Анан келсем уулум айтып атпай балам, неберем. Ата ааруларыңызды көрүп койдум, өлүп, тирүү экен, тамагы бар бекен, жок бекен. Ачып үстүн карадым, тирүү экен ааруларыңыз деп. Иши кылып баарына жетишет да балам. Анан мен ойлоп атам, эми мен деле жашым келип калды. Ушул баламды ушул аарылыкка үйрөтсөмбү деп. Бир он чакты челегибиз бар, өзү да кызыгат. Эшекти болсо тоодон отун тартам деп, папасына бир козуга саттырып алган. Короодон бир козу берип анан алып келгенбиз те каракколдон. Кышта жыйылып турат отундар, жарып койгон отундар, баарын тарыйт өзү. Жарат. Айыл жагат да. Айылга эле калып, айылга жардам берем. Мен кыялым келечектеги ветеринар болгум келет. Малдар орубай таза болсо, адамдар дагы таза болот. Анткени таза эт жешет да. Элдер мал доктур мындай эле жумушту ойлошот, бирок ал деле керек жумуш. Бар эле шаарды жакшы көрөт го, бирок мага айыл жагат да. Айылга эле калып, айылга жардам берем. Мен Ысык-Көл областына караштуу Саргамыш айылында жашайм. Айылым деген кооз, арчалар бар. Көрдүңөрбү тиме? Арчалар бар, карагайлар. Мына гүлүк эшек болуш керек, чуркаш керек. Тек тут. Азыр эшек менен даярданатам, чоңойгондо ат менен даярданам, улак тартам. Бул эшегим аты Көк Мончок, эшектердин арасынан эң күчтү го дейм. Чуркайт, улакталсаң, жетелесең деле кетет. Эң биринчи эшек алганда сүйүнгөм, тоого чыктым. Жайбай сыртта жүрөм. Анан маштеңе салып ала кетем. Ушул эле мен жыргат атат. Бул элди тайкем берген. Аттын эри болчу, анан эшекке так койгом. Негизи чыныгы жигиттин бар ат мингенин билиш керек. Атынын аты сүлүп кара. Komulak bulan değil ama kaka halaman ulak mı ya? Ne güzel hava amayını et. Naşanı göre otele kızık kaldım. Gede gede pahamda oyunu kutsa. Bu Kırgız'ın uluttuğu sportu. Ulam sayın ulaktı tartı otkanda, culuğu al otkanda. Şaparı engende. Güç dolu otta.
Кеңеш о. Бата кылып кол келди. О, тукно. Келбесиңер, чоң бата кылып яктан нанос дейт. Кичинек алдардын нешек ула коюнун улан уюштуруп берди. Улан уюштурбаса ойнойт болчубуз. Эй, эңгендерди карагыла. Байлы болсуңар бизде. Шыңарбай. Мо алаш менен димне карасаңар. Өңкөнү, экөөгүн ошону бөлүп кеттим эй. Тойчу менен тигиз эй. Өкөң болсоңорчу азыр. Үшкө кол ойнойсуз. Жараткан берген жагдайда тайман бас тайбас эр кайда? Жүрөгү баатыр туусун тутар, мүрөгү жалтыр суусун жутар жан кайда? Oyunga kızıp ketsen oynap jüre beresin. Korkpoysun oşondoy da. Eşeğinde telefon soyçu. Ana ökön bül. Getire. Tak bol tak. Ey. А, давай. Ош тошка. Сразу бутка сал, бутту götür. Бутту götür. Кикем кой. Негизи эшектен улаган оор опасный. Ошондуктан биз деген басмайлы бекемирээк тартыш керек. Ошо өзүнө ишенимди болуш керек. Шаардык туугандарым ошо улага ойной эле койчу таштады. Эмне үчүн? Бутуң сынат, колуң сынат деп. Мына улак 5 салым салдым азыр эле. Улак жакшы эле болот деп 5 салым деген мен салдым, андан дагы салымдар салды. Тарамыш балтыр жалчайнар. Элдин кыран жигиттери ачыдар жүрөк алып бителге таш чайна. Негизи кыргыздын чыныгы жигити бул улакчы. Мисалы Манас Ниязов. Мен да Манас Ниязовтой болгум келет.